Экранда балбан кыздын күч аябай кыл чайнашкан учуру. Небересинин ар бир кыймылынан көз албай тиктеп отурган Боронбай Чолпонкулов аксакал Мээрим Жуманазарованын айтасы. Ал небересинин күрөштөгү ыкмасына, кармаштагы шамдагайлыгына байкоо салып, кези келгенде кеңеш айтууга даяр. Таятанын тилеги Кыргызстандын кызыл туусу олимпиадада желбиресе, небереси алтын алып өлкөгө сыймык тартууласа деп турат. Мээрим Азамат бүгүнкү деңгээл күрөшү абадан бийикте болду. Тимер элдин баары эле ыраазы болуш керек. Көп жылдан бери күрөшүп, баары эле тааныш болуп калатыр. Эми кайсыңыз чыкса да билебиз, баягы чыкты. Эми мындай күрөш болот, тигиндей күрөш болот деп. Жакшы, абадан эмне сыймыктанабыз. Бүгүн аябай байлайт эттик, Мээрим ушу утса экен деп биздин кыргыз элинин балбандары баары утсун ошол жака барган. Баарынын эмгеги бар. Аны ушу дайым Боромой экен жанына келебиз. Утсун. Кудай буйруса жакшы күрөштү. Алтын медалдарды алып келсин Кудай буйруса. Ар бир күрөшүнө кошо эле күрөшкөндөй болом да. Ыйлаган убакта ыйлайм, жеңилген убакта кошо кийим мен дагы. Мээрим өзү мындай назик кыз. Назик бирок күрөшкөн убакта күчтөнүп кандайдыр бир өзүнчө эле эме болуп да, шык пайда болот да. Белгилей кетсек, Париж олимпиадасына 4 август күнү 68 салмакка чейин эркин күрөш боюнча кыз келиндер арасындагы мелдеш үчүн чучула ойнотулган. 16 спортчу 8 жупка бөлүндү. Мээрим Жуманазарова алгач монголиялык спортчу Дилгерма Энхсайхан менен беттешти. Ал атаандашын 8-3 эсеби менен жеңип, кийинки беттешке жолдома алды. Алга, Мээрим, алга. Жарым финалга чыгуу үчүн болгон беттеште Мээрим Жапон кызы Ноноко Одзаки менен килемде күч сынашты. Балбан кыз бул жолу дагы мыктылыгын далилдеп 8-6 эсеби менен жеңишти өзүнө имерип алды. Жарым финалда нигериялык балбан менен беттешке чыккан Мээрим Жуманазарова эркин күрөш боюнча Париж олимпиадасынын алтынына татыктуу экенин даңазалап, бул жолда атаандашын таймаштан сүрүп чыкты. Ошентип Жуманазарова 68 килограмм салмакта кыздар арасындагы эркин күрөш боюнча дүйнөлүк деңгээлдеги эң алдыңкы спортчу экенин тастыктады. Салиха Сариева, Элхан Арстанбеков, Алатоо 24, Талас облусу. Ушул жактар кондой Азия чемпиону болду. Кутуктап отурайлы, колоп калайсыңар.